Ассалому алейкум, урматтуу достор! Мен эч качан мындай бирөөнү жамандап чыгарып, бирөөнү жамандагым деле келбейт. Негизи чыгарган эмесмин негизи өмүрүмдө. Урматтуу туугандар, мен деле аргасыз. Негизи мен деле, кандай десем, сиздерге элди ойлоп эле айтып койгум келди, бөлүшкүм келди. Мен негизи жамандабайм, негизи постоянно тамак жеп жүрөм ушул жерден. Мына караңыздарчы, мына ристи жыттасаңыздар, аябай чычкан жыттанып, даамданып турат экен. Жалал Абадтагы Мухамбет ажы кафесинде, туугандар, мынакей, карагылачы, чычкан аралаган да мунучу. Муну любой эле адамга жыттатсаң, неме кылат да, мындай моюндайт да. Мен али жалган болбош үчүн эмне тааныбаган ака, ака, мынаны жыттап коюң эле, жыттасаңыз. Кетип калат. Эмне жыттап атат? Эмне кетип калат? Чычкан пычкан аралаган да туурабы буну? Ушундай вообще керек. А ошо да, мен азыр буну соц тармакка жүктөйм, ака. Муну айтсам, азыр эч кимсе көңүл бөлбөдү бугачы. Мухамбет ажы, Жалал Абадта кругтагычы.